Мынакей көз жаш алдық десем болот. Коноктарыбыздан андыктан барыңыздар эртең дал ушул спектакльде саат 18:00 күтөбүз. Ал эми дагы бир экинчи коногубуз бар, өзгөчө конок десем болот. Себеп дегенде бүгүн куралдуу күчтөрдүн күнү, жалпы куралдуу күчтөрдүн майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жана кечээ күнү жалпы чек ара кызматында кызмат өтөгөн биздин агаларыбыздын, эжелерибиздин майрамы. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бүгүн бизде конокто Байгубатова Улкан, республикалык жоокерлердин энелеринин комитетинин төрайымы жана куралдуу күчтөрдүн ардагери. Саламатсызбы эжеке, майрамыңыз менен. Майрамыңыз менен. Куралдуу күчтөрдүн быйыл 25 жыл толуп отурат, э? 25 жыл болду. Билинбей эле убакыт учкан кош демекчи. Майрамдык маанайыңыз кандай эже? Майрам маанай сонунда. Армия деген армия. Армиясы жок мамлекет, мамлекет эмес. Ошондуктан мына армиянын 25 жылдыгын мына бүгүн белгилеп атабыз. Кечээ болсо мына чек арачылардын күнүн белгиледик. Бүгүн маанай абдан жакшы. 25 жыл бул болуп көрбөгөндөй чоң цифра десек дагы болот эже. Себеп дегенде дал ушул жылы өлкөбүз өнүгүп, өлкөбүз өзүнүн дүйнөдөгү ордун таап алды десек болот. Жана айтсаңыз, мына өзүңүз айтып калдыңыз куралдуу күчтөрдүн ардагери деп. Куралдуу күчтөр дегенде биз эмнени түшүнө алабыз? Мисалы үчүн азыр эле баардыгыбыздын оюбузга курал жарак келсе керек. Эми куралдуу күчтөрү деген бул армия. Армия деген бул мамлекетибиздин коопсуздугун, тынчтыгын мындай чыктыгында бейбил жашоонун символу десек болот. Анткени армия турган үчүн мына кыргыз элин тынч жашап, тынч уктап атабыз. Мына биздин коом, биздин кыргыз элибиз ошо армияга көз каранды болуп атпайбы? Ошондуктан мына куралдуу күчтөрү деп мына биздин патриот жоокерлерибиз, жигиттерибиз, уландарыбыз мына элимди, жеримди коргой турган жигиттерибиз мына чекте турганда биз мына жашоо турмушубуз Кудайга шүгүр жакшы. Мына бүгүн 29 май, куралдуу күчтөрдүн 25 жылдыгы деп атабыз. Дал ошол күнү бүгүн бизде деген Бишкекте борбор калабызда. Ала той антонунда дагы парад белгиленген турат. Дагы ошол жети дубандай кандай иш чаралар өткөрүлгөн турат? Бүгүн гана айтып калдыңыз, Баткенден келдим деп. Ооба, мен ошо жаңы эле баягы с корабля на бал дегенде Баткенден, ошондой эле Талас, негизи ага чейин Ош, Жалабатты, чүй гарнизондордун баарын ошо коомдон мындайча айтканда көзөмөлдөп койсок болот да, ошондой эле колдон келген жардам. Мына күч түзүмдөрдүн ортосундагы эле ак үй көгүнүн ортосундагы биз көпүрөбүз. Бизде билесиңер армияда по команде деп коет, көп нерсени айта алышпайт. Көп нерсени билгизе албайт, жеткире албайт. Анткени бизде уставта ушундай жазылган. Ошондуктан ушундай нерсени баягы биз ушу инилер комитети аркылуу көп нерсени ушу жеткирүү менен бирге армияга колдон келген гана жардамдарды беребиз да. Анан айтып калдыңар ошо Баткенден деп, ошо Баткенден келдим. Баткендеги абдан бир бийик тоолуу заставаларда барып келдик. Ошол жерде жоокерлер менен кезигип, ошондой эле мына аскер кызматкерлер менен кезигип, ошолордун маанайын мындан дагы баягы ийнелик бир өзүңүздөр билесиңер дух берип дегендей, анан ошондой эле майрамдык дагы көптөгөн биздин өзүбүздүн медальдарыбыз бар, грамоталарыбыз бар. Ошондой эле ийнелик сөздөрүбүз деген атайын баракчаларыбыз бар ушул жоокерлерге. Ошолордун баарын берип чек арабыз тынчпы? Ошондой эле кээ бир жерлерде билесиздер, чек арабыз баягы түшүктө анча жабылбаган. Ошол жерлерде мына биздин жоокерлерибиз туруп берип атат, аскер кызматкерлерибиз туруп берип атат. Ошолордун ошол жерде турушуна ыраазычылык айтып, баягы эненин ордун алмаштыруу маселелери бар бизде. Ата энеси үйдө ата эне болсо, армиядагы мына биздин комитет эне катары жүрөбүз. Анан эртеңки биздин баягы турмуштагы жашоо турмушуна кандай ошо биздин жоокерлер салым кошо алат деген мааниде ошо барып келдик. Ошондой эле биз ошо кыдырган себебибиз бизде атайын конкурстарды жарыялап койгонбуз. Эң мыкты аскер бөлүк энелердин көзү менен деген. Ошондой эле жоокерлердин тамагына биздин көңүл деген. Ошондой эле эң мыкты аскер комиссариаты деген атайын конкурстарыбыз бар. Ошону дагы ошонун алкагында кыдырып, ошондой эле апам жапкан нанды сагындым деген атайын акциябыз бар. Мына ошолорду токоочубузду, наныбызды, ошо таттуубузду алып алып, ошо эң эле узак жолдорду өтүп
машина жеткендерге машинамен барып, ат менен өткөндөргө ат менен барып, ушул жөкөлөрдүн көз менен көрүп, жүрөгүз менен түйүп, анан кийин ушу балдардын моральный психологический состояние деп коебуз, кандай болду экен деп ошонун баарын көрүп келүү үчүн мына атайым барып келдик. Маанай жакшы экен. Аты жакшы иш-чараларды уюштуруп жаткан турбайсыздарбы демек. Анан менин мындай суроом бар. Мисалы, энелер, жокер энелердин төрайымы болуп атасыз. Анан бул кесипти эмне болуп тандап калдыңыз? Өзүңүз тандадыңызбы? Же кесип сизди тандады? Айтайын деген көпчүлүк баягы өзүнүн жашоосунан улам тандап калат. Анан балдарыңыз болсо, балдарыңыз дагы ошол кызмат өтөдү беле? Ушундай суроо. Эң жакшы суроо экен. Чын айтканда кесип тандап калды окшойт дейм, анткени мен ушу куралдуу күчтөрүндө канча деген жылдары ошо кызмат өтөгөм, өзүм аскер кызматкери катары. Негизи эле мен коргоо министрлигинде ошо кызмат кылып жүрүп, ошондо эле ушу армиядагы көйгөйлөрдү мындайча айтканда ошо жанагындай арыз муңду карай турган атайын отдел бар эле, ошонун жетектеричимин. Анан ошол боюнча эле ошо бизде өзүңүздөр билесиңер, пенсия тезирээк чыгып кетебиз. Анан ошондон кийин эле ушу комитет баягы орун басар болуп жүрүп, ал кезде Афонина Галина Федоровна деген абдан бир чыгаан орус апабыз бар эле, ал киши өтүп кетти. Анан ошол киши пенсияга кеткенден кийин ошо мен азыр ушу 5-нчи жылга кетти, ошо жетектеп жүрөм. Анан негизи эле ушу аскерден эле эч кете албай койдум. Баягы бала кезден эле ушу укук коргой турган бир ролдо элем, баягы ага чейин ушу партияда, комсомолдо кызмат кылып жүрдүм. Ошондо эле укук жагын карачымын. Анан ошо азыр армияга келип деле ушул укук жагын кармап, ушуларга бир кандай бир жардам бере алам? Социалдык жардамдар болобу, кандай бир жардам болобу, же болбосо жана закондорду алмаштырууда көптөгөн маселелер бар да, ошонун баарын аткарууда ошо туруп беребиз. Ошондой эле мына экинчи сурооңуз, ушу балдарыңыз кызмат кылды беле дейсиз. Эки балам тең аскер кызматкеринде, чек арачы. Ошончун жакшы жакшы. Бирөө майор, бирөө улуу лейтенант, экөө тең чек арачылар. Мына ошолорду дагы ушул жерден мен куттуктап кетким келет балдарымды. Жакшы. Негизинен марш жүрүшөт эмеспи жалпы жоокерлер эрте менен эрте баардыгы мыйзам түрүндө. Анан айтсаңыз азыркы учурда кандайлар дырдашат? Мисалы үчүн жоокерлер марштан өтүп жаткан. Мисалы үчүн мурда эр жигит эл четинде дегендей болсо, Катюша болсо, азыркы учурда кандайлар ырдалат? Азыр деле ошондой ырлар кирип кетет, бирок эң негизгиси азыр кыргызча ырдап калышкан баардыгы тең. Ушу жакшы биздин чыгаан инсандарыбыз бар. Ушу жакшынакай ырларды чыгарып берүүдө биз атайын дагы суранганбыз. Ушу марш түрүндө жакшынакай бир ыр чыгарма чыгарып бериңиз деп көптөгөн акындарга кайрылып, азыр жакшы бир ырларды чыгарып берген, ушунчалык патриоттук бир ырларды. Анан ырдаганы абдан ушу чек ара, элим, жерим, ушу ар бир баягы областтан, областты баягы бириктирген бир жакшы ырлар бар. Ушул жерди коргойм деген бир жакшы ырларды ушу атайын акындар чыгарып берген. Мына ушундай ырлар менен ырдаганда жүрөгүм титирейт да. Ушундай апалар жоокерлердин эмесин коргоп, кандай десек баягы талабын талашып, нан бергиле деп ушундай акцияларды, иш чараларды уюштуруп жүргөн апалар бар да, мына мен ойлоп койдум, Белек, сен дагы кызмат өтөшүң керек экен. Эфирде пайдаланып айтып коеюнчу Белекке, анткени ооба. Анан эжек айтып өтсөңүз, мисалы үчүн баардык жоокер кызматкери армияда болобу, чек арада болобу, сөзсүз түрдө буйрук беришет бири бирине. Мисалы үчүн наамы жогоркулар, наамы төмөн болгондорго, мисалы үчүн түз дөңгүлө, түз тургула, оңго бурулгула, солго бурулгула дегендей. Сиз ошого кандай көз караштасыз? Мисалы үчүн сиздин үйүңүздө да ошол мыйзамдар балким балдарыңыз келгенде колдонулуп кететтир. Эми тамашалап балдарым баягы тамаша өңдү айтып коюшат. Бирок армияда деген тартип деген эң биринчи. Бул армия бул тартиптин, жоопкерчиликтин жана эрдиктин мектеби да. Ошондуктан армияда тартип болбосо, анда коомдо дагы тартип болушу мүмкүн. Армия устав боюнча, бул закондун талабы. Ошондуктан армия деген армия. Түз көз караштасыз? Абдан түз көз караштам. Анын үстүнө мына азыр армиябызда абдан жакшы мына реформа болуп атат. Мен ушу үч мамлекет башчысы менен, ушу куралдуу күчтөрдүн башчылары менен ушу эмгектенгем. Анан ошонун ичинден азыркы биздин мамлекет башчысына кандай бир армияга ушундай бир жакшы жардамдарды берип, реформа кылып,
жақшы нәрселерді қылып атқанына мен жақын қарады ле ошо кишиге біздің медалибиз бар. Эни мейриме жана милдети деген. Эни мейриме жана урматы деген. Мына ушул медальды мен өзүм тапшырып чыгып кеттим, рахматты айттым. Ушу биздин армияны колдогонуңуз үчүн деп мына канча деген үйлөрдү куруп берет, канча деген казармаларды курду мына көрүп атасың. Тамак ашыбыз, кийим кечебиз өзүбүздүкү, кыргызстандыкы. Жөсө эмне деген кийимдерди гана кийген жокпуз. Ошондуктан ушул кишиге мен ыраазычылыкты ушул жерден айткым келет, ыраазымын. Рахмат, Эжеке. Эжеке, босогон аттаганда эле разрешите дегенде мен мындай карадым, түшүндүм дедим да. Бүгүнкү майраңыздар менен дагы бир жолу куттуктайбыз. Сиздей энелерибиз ар дайым бар болсун. Анткени жоокерлер үчүн эле эмес, биздин ошол жалпы эл үчүн дагы керек. Рахмат, Эжеке, келип бериңизге. Ал эми биздин эфир улан урет жана бүгүн бизде конокто Байгубат Огулкан Эжекебиз болду. Республикалык жоокерлердин энелер комитетинин төрайымы жана куралдуу күчтөрдүн ардагери. Бизден алыстабаңыздар.